Эй, алмай. Кой, эй. Эй, эмне болду, ама? Чөнтөгүңүздөр нормальный же баары? Просто азыр могул жакталардын баарын шыпырып атат да азырчы. Осторожно. Осторожно. Давай. Эмне болду? У вас в кармане все нормально? О, бул азыр алып барып бүт текшерели, чтобы тиш пиштерин бүт чукуп. Могу ичинде синтетикалардан чыгат. Анын бүт баарын мондай кичинекей молекула менен 15-20 күн кийсеңиз. Алды уже, эме жеп коюптур уже, честно говоря. Вообще, вот он это добрый воровка. Лук, просто лук украл. Че он сказал? Жок, эшикке чыктыңарбы? А, болду анда, ошол эле керек да. Сизге Каалаганыбызды кийебиз. Каалаганыбызды кийебиз да. Же 1000 сом берейин, жөн эле кое берип койчу. Зачем монда элдердин көзүнчө муну кармап асып алган? А, это бул жерде турган турбайсыңбы? Ассалому алейкум, Канат Шоу менен YouTube каналынын катталуучулары. Көбү мага жазды, качан пранк тартасың, качан пранк тартасың депчи. Реально айтайынбы, достор? Мен пранк тартайын деп аракет кылып атам, бирок мени везде узнают. Русские тоже узнают, казаки, татары, там все почти СНГ знает. О, бала катты көтөрүлүп кетти го. Бүгүн сиздер үчүн пранк тартканга аракет кылабыз, бирок менде мурдагыдай дух жок. Еще мен мурда 100 кишинин, 1000 кишинин арасына кирип деле тамашалай берчүмүн. Азыр мурдагыдай тамашалай албайтам. Мурдагыдай духум жок болуп атат. Ошентсеңиз ишенип калдыңызбы? Дух менен таанылбаганга аракет кылып туруп сиздерге жакшы контент тартып беребиз. Баштайлыбы анда? А, бир нерсени айтып коеюн, үйдөгүлөр мени негизи милицейский академия окуу деп Бишкекке жиберген, бирок мен повардукун окуп алгам. Балким, милиция болсом жарашмак, а? Саламатсыздарбы, майор Канат. Байке, кечинде бизде 52-домдон арыз түштү эле да. Могу окшогон кепка жоголуптур. Бул Брекер деген репердин кепкасы экен. Азыр полный РОВД издеп атабыз Бишкек боюнча. Анан ушул кепканы сиз каяктан алдыңыз эле? Үйдө көптөн бери эле. Эски. Сиз эмнеге молодежный кепка кийесиз, байке? Бул жана Брекер деген репердики да жана. Эмне, болбойбу же кандай? Жок, сизге Каалаганыбызды кийебиз. Каалаганыбызды кийебиз да. Ошо мен таң калып атпаймынбы, байке, сиз деген Анда өзүңүз жүр, камайлы, анда жүрчү, пожалуйста, РОВДга. Байке. Да кепка кийдиң, анан жүр баскыла деп ээрчитип кел деп арыз кылалымчы дагы. Жок, биз эме кылалы. Мындай да, биз деген айылдан келгенбиз. Айылдан келдик. Анан калың А, башчы шапка менен районунан келгенбиз. келдик. Анан колго тийген кепканы кийип келдик. Анан келсек деген үйдө эки бала бар. Ошонун турган кепкасын эле кийип. Жок, слишком молодежный, реперский да. Байке, РОВДго бар, анда отпечаток кылалы кепканы. Жүр, жүр, бас. Ооба, жүрүңүз. РОВД бул жакта, байке. Жүрүңүз, бул жакта РОВД. Бул жактын ичинде. Бул костюм, бул эме тамашалуу видео, сизди видео тартып биякта. Бул пранк, байке. Велист. Остор дүкөндөр тармагында Tecno жана Realme смартфондоруна 10 пайыздык кэшбэк. Стилдүү, тез иштеген Tecno жана Realme смартфондору. Нарк менен сапаттын мыкты шайкештиги. Ал эми кэшбэк пайдалуу. Өзүң танда. Смартфондун баасынын 10 пайызын кайтарып беребиз же бул суммага аксессуарларды белек кылабыз. Смартфон үчүн Осторго. Эже, саламатсызбы? Мону кармап туруңузчу, кофе ичип эле алайын. Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз? Эмне карап атасың? Эмне болду? Эми, байке, бул айтсаң күлкүлүү да. Бул жарым килограмм чеснок, салам алейкум. Жарым килограмм чеснок. Жок, тийбеңиз, тийбеңиз, байке, буга. Жарым килограмм чеснок уурдап туруп, ошондон заявление келип түштү да. Эми чеснок уурдап алып эмне кылат, өзү деле геморрой чыгып кетиптир да, мына азыр чеснок. Качан, каерден уурдады? Базардан уурдаптыр, Ош базардан. Ош базардан болсо бери. Өткөндө сабиз кымбат кезинде да сабизди уурдаптыр. Канча килограмм? Сен азыр мягче байлап атам, мен сени жип мененчи, аркам менен асып коюш керек болчу могул жаккачы. Канча чеснок? Сен жор жарым килограмм чеснок уурдаптыр, байке. Канча экен чесноктун баасы? Канчадан? Кымбат болгон үчүн уурдап, жок, эмне себептен, жок, мойн жок, мойнуңарга алгыла, эмне себептен уурдадыңар, айтсаңар эми, чеснокко да адам зарыл э. Канча сом турат чеснок? Канча? Канча бир? Канча бир мешок уурдап турган? Жок, жарым килограммдай эле уурдаптыр. Бошотуп эле коюңузчу. Жарым килограмм канча? Берип коеюнчу муну. Иә. Жарым килограмм. Негизи буга 1000 сом, мага 1000 сом берип коесуз. Жок, тамаша, байке. Жок. Эми сиз азыр акчадан деле эмес кеп, байке, азыр дагы уурдайт булчу. Өткөндө союзда уурдаган да бул. Союзда уурдаган бала. Көрдүңбү, сен уурдаганың, азыр элдер мындай башкача карап өтүп атат да сени. Же 1000 сом берейин, жөн эле кое берип койчу. Зачем? Зачем монда элдердин көзүнчө муну кармап? Асып алган. Жөн эле кое берип коесузчу. Кое берип койду. Жок, бул взятка эмес, муну сага берип коеюн, анан берип коем, байке, бугачы. Мына, көрдү да өзү. Давай, чечип эле кое берип Жок. кой. Чечебиз, чечебиз. 10 000 сом чогултуп алалы. Давай, жалчы, камера тартып атат, сен пранк болчу. Все, все. Мына, 1000 сом чогултуп алчу. Ассалам алейкум. Рождения. Ассаламу алейкум. Ассалам алейкум. 81 год. 81 год. Саламатсызбы, эже? Мону карап тура аласызбы, эже? Азыр 5 мүнөт туалетке барып келе алайын. Кое берип эле коесуз, кете берем. Бул капуста уурдалып кармалды да азыр. Бизде тиякта РОВДда келгичек да азыр. Капуста уурдаган эмесмин. Эми ошо капустаны уурдап эмне кыласың азыр? Жакшынакай жашоодо жашап атып. Уурдаган эмесмин, кое берип эле коесуз. Карап тура аласыз э? Артын карап коеюнчу. Кое берип эле коесуз. Карап туруңуз, эже э. Эмне турайын, эй? Эже, сиз карап турам деп эдиңиз беле? Мен эми артынан чыга албайм да, кечиресиз. Жок, эми сиз жооп беришиңиз керек болуп калат, эже, мунун ордуна. Либо кармап келишиңиз керек болуп калат. Мына, атайын. Аябай шашып эле балдарым. Бул просто толтура капустаны уурдаган да, эже. Кечирип коюңуз. Сиз камера тартып тамашалап видео. Кечинде бизге заявление түштү да. Илинип турган жеринен кийимдер жок болот деле, анан ушундай тытылган курткалар экен да, тиги кыздыкычы. Мына, сиз бизге отчет берип коесузбу? Могу куртканы каяктан алдыңыз? Ким дедиңиз атыңыз? Канат майор. Канат Шабданбек. Жок, анын байкеси долгасы эле. И так уялып атсам, уялтасыңар го. Ассалам алейкум, байке, кандайсыз? Таандыңызбы мени? Тааныбадым. Тааныган жоксуз, байке? Эстеп көрүңүзчү. Эстей албадым. Чыктыңызбы сиз? Чыктым. Прогулка кылайын деп чыктыңызбы? Кылайын деп чыктым. Ийгилик, байке. Эстеген жоксуз э? Эстеген жокмун. Баягы ызы чудачы. Кайсы? Досторуңуз менен болгон ызы чуда. Качанкы? 3 жыл болуп калды го дейм. 5 жыл болгондур, может. Эми. Эми чыктым деп атпайсыңбы? Жок, мен үйдөн чыктыңызбы деп атам, байке. Бүгүн чыктыңызбы деп атам, гулять этип. Кто-то 39-го дома, кто-то потерял свои одежды. За фотков, похоже, такая куртка была и такая футболка была. Мы сейчас хотим этот обсудить и надо сделать. Вы где купили эту куртку, футболку? Точно такое было. С сайта Wildberries. Сколько стоит это? 1200 с чем-то. А у вас футболка сколько стоит? Так, 600 с чем-то больше, 650 где-то так. Вы можете с нами этот подъехать РОВД? РОВД, серьезно? Да, Просто потому что студенты, которые тут шли. Ну, сейчас я вам покажу просто то, что я докажу, что я ее заказывала. Это кроссовки тоже ваши, да? Кроссовки мои на Дордой. Брюки тоже, да? Все наше. Магазин одеваетесь или на Дордое? Или Ош-Базар? Я лично в магазинах одеваюсь, но вот это вот на Дордой кроссовки. Так. А носки ваши носки, да? Вы серьезно сейчас прям? Я очень издеваетесь серьезно говорю. с меня? Нет, нам тоже смешно, но это, которая потеряла свою одежду, она очень капризная. Ну вот это мои покупки все. Вот если я краску покупаю, допустим, да, и вот эта джинсовка. Вот. Это вы, что ли? Это нет, я ее купила вот с этого сайта. Украли, да, от этого, да? Купила на этом сайте. Ну хорошо, тогда давайте вместе подъехаем РОВД, потом решим. Ну, там ничего страшного нету, просто отпечаток дайте, и одежда надо отпечаток сделать так-то. Можно это здесь сделать? Тогда снимайте футболки. Серьезно? А что так? Тогда надо в РОВД ехать нам. Нам на пару надо просто. На пару сколько? Со сколько начнется? Мы уже опаздываем, но хотя бы успеть надо, которая в 4 начинается. Все нормально, не нервничай. Ситуация очень глупая. По какому праву мы должны ехать куда-то, и отпечатки, мы ничего не крали? Не, футболка Если будет отпечаток дайте. доказательство, что мы что-то украли или наши лица где-то всплыли, тогда, конечно, хоть адрес мой найдите, хоть кто. И тогда забирайте в РОВД. Да. Почему сейчас? Тогда Какое? ждем тогда. Да, футболка так-то ичине отпечаток берип коюш керек да мында. Давайте я вам номер дам. Да, хорошо. Вы мне позвоните, если докажете, что это что-то вот я Ну, я украла. думаю, вот красивые глаза, такая красивая, но улыбайтесь, это просто пранк. Да вы Вас что? камера снимает. Да. Азыркы убакта биз издеп жаткан убагыбыз да. Да, это смешно. Но у нас А там нас снимают. Как ты знали сразу? РОВДдун начальниги менен жашынмак ойноп атканбыз да. Мындай жашырып өтүп койгулачы. Жашырып өтүп, жашыр. Жок, мен ал эмесмин. Наркотик жок беле, жигиттер? Жок. Просто жаман нерв болуп атам да азыр. Жок. Жок, э? Сизди азыр биз розыск кылып аттык эле. Бир карап коесузбу лицаңызды? Жок, мындай күлбөй, байке, серьезныйраак туруп. Биякты карап коесуз, биякты. Эми бул жакты карап коюңуз. Все, все, все. Эми мындай өйдөн карасаңыз. Эми ылдыйды карасаңыз, байке. Күлбөй, мындай серьезно. Просто сиз менин мурдагы аялыма окшош экенсиз да, байке. Азыр бул жерден. Все, мейлиңиз, байке. Товарищ капитан вас отпускает. Спасибо вам. Эмне жасап атасың? Пранк жасап атат. Ассалому алейкум. Шымды карап айтып атат да. Каяктан алдыңыз? Сиз каяктан алдыңыз? Шымды. Мо шымды. Бул шымга деген 3-4 жыл болду, Ош базарынан сатып алган, 600 сомдон эле шым. Ушу ушундай, кара, ушундай мына. Сиздикине да 3-4 жыл болду. Жок, меники жоголду да жакында элечи. Жок, ачыгын эле айталы эми, байке, если алып кие ала турган болсоңуз, биз делону ачпай эле, сразу эле жаап, мына жерден чечип берели шымды. Жок, мен чече албайм. Жок, шымды кантип, буну шым болсо чечип беришиңиз керек болуп калат да, байке. Бул деген шымга деген 2-3 жыл болду ма. Сиздикине канча жыл болду шымыңызга? Мен деле алганыма где-то бир жыл болду, бирок Точно ушул шымбы? Бирок жоголуп атпайбы, ушундай шым. Сиз канча сом, 600 сомго алдым дегенсиз, а? 4 жылдан бери кийип жүрөсүз, э? Шымы жок, шортик жүргөн. Шорт. Нормально күз келди. Сага батпайт могу шым. Жок, байке, РОВДга бара алам да, ошол жактан чечишели. Сиздин 4 жылдан бери кийип жүргөнүңүздү, бүт могу шымды моолардан бери, погондонан бери жана микроскоптор менен бүт карайбыз да. Ошол жактан компьютерден чыгат, 4 жылдан бери кийип жүрөт, 28 жолу жуулган, мынча жолу эметкен депчи, полный бүт доказательство менен чыгат да тиги жагынанчы. Ошон үчүн азыр Шашып атам, байке, банкка жетишип керек. Либо РОВДго баралы, либо азыр чечип бересиз. Чече албайм. Анда хорошо, байке, жүрүңүз, анда РОВДго баралы. РОВДго эмнеге бармадым? Жүрүңүз, байке, камера тартып атат сизди, тиякта жылмайып коесуз, бул тамашалуу видео болчу. Чөнтөгүңүздөр нормально элеби же баары? Просто азыр могул жакталардын баарын шыпырып атат да азырчы. Тур, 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 сиз да карап коюңуз чөнтөгүңүздү, сиз да карап коюңуз. Точно нормально все? Эмне уурдадым мен? Кара, алмурт урдуп атыптыр деже, бул көрсө. Ой, уят жок десе, алмурт эмне кыласың бир алмуртты? Нормально элеби же сизде? Все, эчтекеңизди урдуп алыптырбы? Келчи, айда, текшерип коеюн. Осторожно, осторожно. Давай. Эмне болду? У вас в кармане все нормально? Посмотрите, он вор. Алып чык, алып чык телефонду. Алып чык телефонду. Менин телефон буламы? Вот он много. Алып чык, он вор вообще-то. Смотрите свои карманы все. Менин телефон. Покажи. Коюп. У вас все нормально? Он почти 10 телефон украл. Я не Ты украл! Все нормально, точно? Тогда вас камера снимает, это розыгрыш. Это враг. Тиштерин карап коесуң сен. Тиштен. Ылдый карап коесуң. Капталды карап коесуң. Биякты карап коесуң. Мен мурдагы аялыма жаман окшош экенсиз да, байке, просто. Мындай күлүп турсаңыз дагычы. Тамашаны койчу. Болду, байке, мен кетейин. Эсте, камера тартып атат, бул пранк болчу. Үч кой жок. Үч кой ушул жакта жүргөндөрүн көрүптүр. Андан кийин ошол бир эки бала ээрчитип баратканын көрүшүптүр да. Жетелеп. Окуудан чыктык, байке. Жок, ошо как раз студенттер азыр ачка болуп аткан убагы, мындай балким бышырып жеп койдубу депчи. Сен койдун этин жегенсиң да. Ооба. Сен деле жегенсиң да. Мына көрүнүп турат ушу койдун этин жегениңер. Мына айттыңар, мына койдун этин жедим деп туурабы? Койдун этин жедиң беле? Жок, жеген эмесмин. Жедиң беле сен? Качан кечээ? Жок, негизи жедиң беле койдун этин? Мына жегем деп мойнуңарга алып атасыңар, жигиттер. Жок, мен вообще кой жеген эмесмин. Азыр мен чалайынчы. Биз Центр костюмсунун алдында турабыз, эки подозрение адамдарды таптык да. Койдун этин, ооба. Жок, бул жака эле келе бербейсиңерби? Ооба, бул азыр алып барып бүт текшерели, чтобы тиш пиштерин бүт чукуп. Балким эт мет тыгылып калды көчөнү. Вчера у нас заявление было. Наша 56 квартира, они потеряли свой этот такой шинжир. Да, и такой потеряли. И у нас заявление было. Это ваше? Да. Когда вы купили его? Мне это подарили, это еще в Чолпон-Ате брат. Может, это не вор подарил вам? Вряд ли, вряд ли. Это была девушка, которая, ну, подруга моя. Это примерно сколько стоит? Это подарок, это типа, это вообще брата было, я потом себе ее взял. А. То есть это еще в Чолпон-Ате Да, это в было. Чолпон-Ате Я бы было. никак физически бы не смог бы, понимаете. Мы сможем подъехать этот сейчас РОВД? Чтобы надо отпечаток сделать, чтобы шея надо отпечаток сделать. И можно, да, потрогать, да? Нет, здесь, как я считаю, здесь, в Бишкеке, вот такой нигде нету. Именно Вот. с такими. Подожди, у тебя есть фотография просто с этим? Вот именно таких нет, и мы искаем, да? Это Не, очень. У вас фотография есть, как выглядит это? Цепочку и такой же браслет. Да, я, ебать, попался. 14 сентября, вот. Вот, как видите. А вы здесь молодо выглядели, да? Это какого года вообще? Ну, 14 сентября 2000. Может, она не украла? Нет, она сейчас в Чолпон-Ате, вы что? Может. А так покажите, может, я типа. Да-да-да, я вам покажу. А, ну вот смотрите, как вы могли, ну вот у меня другая, здесь другая. Ну, может, вы изменили это? Не-не. Цепочка похожа у нее. Не, вот это типа, она здесь уже, она такая, ее снять типа нельзя. А тут оно. А, все, все, все. Цепь. Извините, ребята. Да нет, Просто, без проблем. эме, Да не, я просто, ребята, понимаю. Ты сможешь дать свою цепочку, потому что я хочу отдыхать, да, блин. Мы, если там мы не найдем, мы почти 3 дня работаем, да, за этого, да. Простите, нет. Ну, просто я вам скажу, вот нашел свою цепочку, да, и им дам, да, хорошо, короче. Нет, не могу. Пожалуйста, дайте, братан, свою цепочку. Как это подарок? Нет, это Сейчас, подарок. Шурова. Не-не-не, это Шурова. прям ценно, это для меня. Ребята, хорошо. Удачи, этого пранк. Камера снимает вас. Алейкум, байке, кандайсыз? Тааныдыңызбы? Тааныдыңызбы мени? Баягыда бир кылмышкерлер чогуу кармап атык беле. Атымбы? Канат Булусурат Ыхынович. Жакшы, жакшы. Ошолор чыгып кетпептирби? Сиз да ас жерден калбадыңыз беле? Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз? Жакшысызбы? Просто биз ушундай тартип орноштуруп атканбыз да, монтип машинадан учурашып атканчы. Бири бирибизге учурашып, сыйлашып бар дайым, байке, э? Үйгө чай ичип кеттиңиз, кой жеп, кой жеп, эт жеп, все, байке. Э? Ассаламу алейкум. Салам алейкумдар. Жакшы элеби, тынч элеби? Чыктыңарбы? Воль эме сырт жака гулять этип. Жок, эшикке чыктыңарбы? А, болду анда, ошол эле керек да. Бизде жаңы закон киргизип атканбыз азыр, ушинтип учурашып. Встречный кетип баратканда учурашып. Законду сыйлайлы, байке, э? Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз, жакшысызбы? Тынч элеби? Биз азыр жаңы закон чыгып аткан, ушундай учурашып коймой дегенчи. Все, хорошо, бар болуңуз, байке. Сизге эле учурашам да бирок. Э, мындай машинада светофордо токтоп турганда ушинтип учурашып койбойлу. Качан эле кыргыздар машинадан учурашчу эле? Туурабы, Луиза? Ушул силердин толстовка деп атат. Жашыл. Кимдики бул? Фирменный. Толстовка кимдики? Меники. А булар биздики деп атат. Жок, Бизге арыз түшүп Кайсы алды. жерде туруптур, кайсы жерден алып келиптир? Бар байке, ол менин толстовка. Силер каяктан алдыңар эле? Байке айтсынчы, каяктан? Силер каяктан алдыңар эле? Жок, мен муну чечип койгом да, кайсы. Фирмасын айтыңызчы. Жок, ол фирмасын билбей эле кийине берет болуш керек. Мен муну Азия Моллдон, Монтаспорттон. А канча болуп калды алганыңарга? Көчөдөн алдым. Жок, точно силердикиби же силердики эмеспи? Ушу кечээ күнү жоголуп атат да. Дагычы. Биз РОВДго баралы, анан РОВДдон Жашыл. барып, анан ошол жактан баардыгын чечели. Жолдон келдим мен. Мен биякта да жашабайм, байке. Жок, эми булар арыз жазып атат. Азыр менен биз карап жүрөбүз, 3 сааттан бери ушунун бир толстовкасы үчүн жүрөбүз да. Кандай доказательствосу бар экен? Сен кандай доказательствоң бар? Мен алгым деген. Доказательство ушу раздевалкадан жоголуп атат да. Кайсы раздевалкадан? Бирок баланын немеси жок, бирок өңү кирип атат да. Силер канча сомго алдыңар эле? 900, 800 бирдеме сомго алдым. Силер канчага алдыңар эле? Ошол эле керек меники деле. Эсимде жок, чек кылып салгам. Чегиңиз жок болсо, эч нерсе сиздики экен деп, мен деле мону сиздики экен деп эле бере бербейм да. Жок, мындай кылалы, братан. РОВДго баралы, экспертиза кылалы. Сиз канча күндөн бери кийип жүргөнүңүз могу ичинде синтетикалардан чыгат. Анын бүт баарын мондай кичинекей молекула менен 15-20 күн кийсеңиз. Чеснок, бир чеснок окшогон нерсе көрсөң. Кандай чеснок ошол? Жок, алды уже, эме жеп коюптур уже чеснокту. Речь. Потому что он вор, я очень спешу на туалет. Просто этот, у нее руки связанные. Вот что я, как я, надо мужчину просить, я боюсь его. Не-не, не бойтесь, он вообще, вот он это добрый воровка. Добрый вор. Просто отпустите и Он лук, просто лук украл. Может быть, парня лучше, чем девушку? Не, пожалуйста, 3 минуты, я очень, пожалуйста, 5. Что он сказал? Хорошо? Да. Теперь кто отвечает? Я не знаю, я. Көчөнү бир уй жоголуптур да. Ооба, уй. Биякта бүгүн эле туруп атабыз. Анан ошол эки окшош кыз, бойлору тең кыз, ошолор уй жетелеп бараткан деп атышат да. Мы же окшош эмеспиз го. Жок, боюңар окшош деген да, боюңар, чачыңар. Анан ошо заявление было. Он потерял такое черные футболки, черные брюки. Он сейчас думает, это моя футболка, моя. Нет, я его потерял на раздевалке в зале. В зале? Что за это мой? Я вчера его купил. Даже Вы где тренируетесь? Я там. Там. Олимп. Алим, ты тоже там, да, тренируешься? Вот мы искаем уже через уже 2 дня, уже мы вообще не спали. Вот мы, я думаю, мы нашли, да? Это твой, да, точно? Да. Мы сейчас подъедем в РОВД, там все решаем. Если ваша футболка будет, мы экспертизы делаем. Брюки тоже, футболка там внутри. Сейчас, стойте, я папу позвал, папа вот тут. Папа, почему папа? Не-не-не, это пранк, братан. Расслабьтесь. Давай. Все, давай. Понял, говорю, какой футболка? Все. Папа купил, что ли? Да, я думаю, Бишкек шаарындагы алып баруучу, музыкант, диджей Ринат Керимакунов болду сиздер менен Канат. Эй, Ринат, кой, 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 кой. Бирок чындыгында мыкты Ринат экөөбүз той бизнес, чогуу бир бизнес, той бизнесте иштейбиз. Рахмат анда. Пранк кандай экен? Пранк тарткан. Ооба, достор, бул акыркысын биз жеп атабыз. Саат 1де чыккам, азыр саат 5:30 болду. Бирок 5:30га чейин колдон келишинче аракет кылдым. 5,5 саат сиздер үчүн жакшы контент чыгарганга аракет кылдым. Ал эми просто сиздер 4 секунд, 1 секунд подписаться кылып, кнопкага басып койгон үчүн аракет кылып коюңуздарчы, пожалуйста. Элестет, бизде 70% адамдар не подписан, просто смотрят, да. Саламатсызбы? Эч ким уурдаган жокпу сизде? Все. Биз бар, эменин баары тынчтык, мамлекетибиздин баарында тынч, баардыгы жакшы. Ошондуктан мен баарына кааларым чын ден соолук. Күлгүлө, жыргагыла, көргүлө, Да. подписка таштап, лайк басып калсаңыз.